Нур Куран KG каналы. Ассалому алейкум, достор! Аятал Курси аятынын сиздер билбеген өтө көп пайдалары бар. Ошол пайдалардын хадистин негизинде мен сиздерге айтып берейин. Ким жатаар алдын ушул Аятал Курсини үч жолу окуп жата турган болсо, аны бүткүл үй бүлөсү менен периштелер кооруп чыгат жана төрт тарабынан коргоп чыгышат. Эгерде ким ошол Аятал Курсини ар намаздан кийин окуганды адат кыла турган болсо, иншалла, ошол пайгамбарыбыздын хадисинде келет, ошол адамга бейишке киришке өлүм эле тоскоол болуп турат дейт. Ал дегени, ал эгерде бул дүйнөдөн көз өтө турган болсо, ал түп түз бейишке кирет дегени. Ошондой эле ким эртең менен үйдө чыгаарда ушуну окуп чыга турган болсо, кайра үйүнө келгенче 70 периште ал адам үчүн истигфар жана дуба кылып турат. А эгерде ким оосуна минерде ушул Аятал Курсини окуй турган болсо, ага ал бале кырсыктардан, жамандыктардан, кырсыктардан, жаман балээлерден алыс болот. Ал Аятал Курси мындай болот, Бакара сүрөсүндө келген. Астағфирулlah. Аллаху ла илаха илля хуал хайюл кайюм, ла таахузуху синату ва ла наум, лаху ма фис самавати ва ма фил ард, ман заллази яшфау индаху илля биизних, يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. Нур Куран KG каналы.